Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-декабрь, туугандар, 2024-жыл. Биз Өзгөн жылкы базарындабыз, туугандар. Буюрса, Өзгөн жылкы базарынан бээ байталдарды, тайларды чекеден көрсөтөбүз. Тойго ылайыктуу жетелеген кулундарды сурайбыз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, ар бирин бирден четтен сурап, жакшы кылып маалыматын алып бергенге аракет кылабыз. Буюрса, четинен сурап, маалымат алабыз, туугандар. Ар бир көрүп жаткандагылар, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан бассаңыздар, 1000 лайктан ашырып жиберели, туугандар. Буюрса, бээлерди сонун кылып көрсөтөбүз. Бисмилля деп баштайлы. Машалла, бээ канча экен, ака? Ассалому алейкум. Кандайсың? Сиз экинебиз. Канча деп атасыз? Жакшы, кудайга. 125. 125 000 сом. Качан тууган бээ? Жаңасы. Жаңасыбы? Машалла. Мен деле тартып Ооба. Канча берди? Тартып коерм мен. Мына акам алып чыктыр. Кайдан алып келдиңиз? Лайктан бирди басып коеюн. Лайктан бирди басайын дейт. Каерден келдиңиз? Заргерден. Заргерден келиптир мына өзүбүздүн. Машалла, жакшы. Соодаңыз берсин, ооба. Ишиңизге ийгилик. Ушундай ачык ачык эле айтып, мындай кылып кое десе дагы сүйүнүп каласың да. Ассалому алейкум. Азамат тууганым. Ассалому алейкум. Бээге келип калдыңыздар кайра. Кайра бээ алдык. Уйду сатып бээ алдыңыздар. Бээ алдык. Машалла. 102 болду ушул бээ. 102 000 сомго алыныптыр. Бооз деп алдык эми энчиге. Энчиге бооз деп алдык дейт. Уй канчага кетти? 132. 132ге. 150 000 деп жана бир уй кармап турган эле. Эки акам экөөчү. Жакшы, соодаңыздарды берсин. Базарчыларга салам. Ана. Ана. Жакшы. Соодаңыздарды берсин. Уюн сатып бээ алдым дейт мына. Канча экен бээ, ака? 150 000 сом. Жашычы? Төрттү тууган. Боз кысыры? Ассалому алейкум. Каердики? Ишти алып атасың? Канча экен? Таппай. Машалла. Кайсы саттың? Бээ канча экен? 150. Жашычы? Жаңасы. Жаңасы. Кысыр, боозу? Кысыр. Кысыр. Канча беришти базар? Сурап атышат. Арада сурап атат. Жакшы. Кудалары. Четинен сурайлы. Канча экен бул? 110. Жашычы? Жаңасы. Жаңасы. Канча беришти? 95. 95 берип атат, берип эди. Жаңасы. Жакшы. Катар сурайлы. Ооба. Четинен көрөбүз. Бээлер канчадан экен, ооба? Бээлер мына сатылды. Сатылды. 116га сатылды, ооба, берди. 116 000ге сатылды дейт. Экаси бээле, 2,5 ай багылды. 2,5 ай багылган эле дейт. Мыналарды 115 деп атам, мынаны 110 деп атам. Мына 115 деп, мынанысы 110 деп атам дейт. Ооба, чама 2 айга жакын, 1,5 айдан багылды. Булар 2,5 ай. Мына 2,5 ай, булар 1,5 айдай багылды дейт мына. Катардан көрөбүз. Жаныбарды. Мына багылдабы? Кайсы багылдысы? Ушул? Канча бердиңиз? Өзүм биле. Канча кылдыңыз? Сатпай эле. Сатпай эле кой дейт. Канча экен бе? 110 бул. 110? Жемде турган. Жемде турган, 3 ай турду. Аларга толо. Аларга толо дейт. Канча сурады базар? 95 сурады. 95 сурады, бербедим дейт. Семиз 3 айда, 3 ай жемде турду дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Иншалла. Мына. Ассалому алейкум. Чечип бере коюн, чечип бере коюн. Канча экен бе, ооба? 115. 115 000 сом. Кысыр, боозу? Алла билет. Алла билет. Экинчиси? 125. 125. Багылган семиз экен бул, а? 125 000 сом дейт. Катардан дагы сурап көтөрөлү. Канча экен, ака? 150 кем. 150 кеми бар дейт мынанын. Жашычы? Жашы экин тууган. Экини тууган бээ. Жаныбар. Канча сурады, ака? Ар ким ар кандай. Ар ким ар кандай. Жемде турдубу? Жемде турду. Жемде турду дейт мына. Ар ким ар кандай сурап атат. Тегерек көрсөтөлү. Кичинекей байталдардан сурайчы мына окшогон. Канчадан экен мына, байталдарбы? Канчадан? 95 кем бар. 95 кем бар мынанысы. Жемде турду. Семиз экен жаныбар, а? Көрүп атасыздар. Жемде турганы көрүнүп турат. Аркысычы? Мунусу деле ошондой. Бул деле ушундай, 90 кеми бар, а? Машалла. Жакшы. Канча экен мынау? Байталбы? Байталдыкы. Акчасы? Акчасы? Кымбат курч бул. Мен тартпа, кымбат курчту. Акчасы канча? 85 эле. 85 000 эле дейт мына. Жаныбар. Орто эти менен көрөсүздөр. Четинен сурайбыз дагы. Мына төрт тай канчадан экен? 75тен. 75тен. Эркек ургачысычы? Эркек бар. Төртөө тең эркек, 75тен дейт. Адиран. Мына үчөөнүн кашкасы бирдей эле экен. Машалла. Жаныбар. 75тен баардыгы эле тегиз дейт мына. Булар да ошо жемде турганы семиз экен. Жаныбарларчы. Кайсы сатылды акелер? Бактык алдыңызбы? Канча болду? 74,5 миң болду. 74,5 миң болду байтал. Элчиге любой нерсе ала турганда келе берсин. Элчиге любой нерсе ала турган. 80 000 сом камы бар. 80 000 сом кам орду атат эми. Пайда берсе берем деп атат да. Сатабыз. Ана. Пайда берсе сатабыз дейт. Сон алындыбы, ака? Өтө берин. Канча болду? 84? 84 000 сомго мына ушул алыныптыр мына. 84 000 кеми бар, эме алыптыр мынаны. Анан. Катар тайлардан сурайлы. 84 болду дейт. Кичине тайлардан да сурайлы, аралап. Канча экен бул тай? Ашып, ака, канча экен тай? 80 кам. 80 кеми бар. Жашычы? Калта тай экен. Канча сурады, ака? 65 сурады, бербедим дейт. Катардан ушундай тайлардан сурап кете берели. Машалла. Баягы тойго жете эле турган кичинекей тайлардан да тартып кой деп көпчүлүгү суранып атты. Эми базарда болсо сурап кошобуз. Канча экен? Канча экен бу? 75 кам. 75 кеми бар, эркек. Мына ургачысы жакыны ошо 55. Жакыны 55. Ургач экен бул. Мына эркеги. Байланыш. Аркасында мына кошуп коеюн. Мен мына мен чоңдорун эркекинен. Канча экен? А? Бирөөнүкү кармап тур. Бирөөнүкү. Акчасын айтпадыбы? Адамды көрсөтүп көрүшүм керек. Дейт. Тай канча экен, ака, алдыңызбы? Канча болду? 65. 65ке алдыңыз. Эркекпи, ургач? Эркек. Эркек тай экен. Машалла. Жакшы. Сыны жакшы экен. Алыныптыр да. Тай канча экен, ака? 55. 55. Ургач эркек? Эркек. Эркек тай. Машалла. Канча беришти? 51 берип атат. 51 берип атат дейт мына. Жаныбары. 55 дептир. Экөө канча экен, ака? Экөө 105 000. Экөө 105 000 сом. 52,5дан. Машалла. Эркек ургачычы? Эркек. Эркек экөө тең. Экөө тең эркек дейт мына. Жаныбарды. Машалла. Чекетинен көрөлү. Чавкар, чавкар. Канча экен, ака? Алейкум салам. Түз бака. Канча бул? Шүгүр. 100 деп атам. 100 деп атасыз. Машалла. Калта тайбы? Кулун, кулун. Кулун. Машалла. Аркаларынан. Аркасынан кошуп коеюн. Кулунду, чавкар кулун. Ана. Эми чавкарга кызыккан көп. Номер айтып койгонга чавкарга. Кулунга. Бул эркек кулун дедиңиз, а? Эркек, э. Мына айлык орто эсеп канча билесизби? 7 ай болуп калды да. 7 ай болуп калды дейт да. Эркек экен. 100 000 кеми бар деп атыр мынча. Азыр номерин карасам, номерин айтып коелу. 779 779 0 3 0 экен да? 3 0 0 0 экен. Кыскасы 0 779 79 90 779 779 3 0 да. Түшүндүрө алдымбы? Кыскасы көрөсүздөр. Болбосо байлансаңыздар дагы номерин жазып беребиз. Машалла. Неде тайды көрөлүчү? Ассалам алейкум. Канча экен бул тай? 50 000 сом. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек тай экен мына. 50 000 сом деди. Эгесине тартып. Болду. Искендердин баласы бул, прямой баласы. Искендердин прямой баласы дейт, машалла. Канча экен бул? 55 000 сом. Эркек ургач. Мына тартпа, эги астында. Болду. Качып атат ал. Эгеси качып атат да, тартпа деп. Мына жерде тайды содак ташыйт. 55 берди аба. Же 55ке 55 бердиңиз ба? 54 бердим. 54 берди. 55ке дагы болбой калат деп атат. Соода кылып атат. Разы болуп бере. Ой, 250 сомдон эле коюп бересиң, үкөм. Канча бердиңиз? Кандай, үкөм? Жакшы. Содагылар. Э, бергин. Жок, 73,5 бер. Мына экөөнү кара менен мынагабы? Кара менен мынага. Мынаны 37,5, наркыны 36 бер. Ана. Ыраазысыңбы, үкөм? Болбой калат дейт. Э, 5 сомдон кыйбыл. 5 сомдон кыйбай бер, үкөм. Өкөдөн 250 сомдон сурап атам. 500 сом кошуп кой, мен сизге жөнүндө айттым, 500 сом кошуп коюң деп атам. Мына 74 болсо тартың сизге, ака, башкасына бербейм. Ыраазысыңбы? Машалла, мына кетти. 74 миңге. 74кө кетти. Кетти, эко, жакшы. Сонун. 37. 36, 36, 38 8 болуп калат, а? Жакшыраак нерсе болсо, мына эми сатып. Тартып коеюн. Караны көрүп атасыздар. Эко. Баягы тойго жете эле турган эми ушулар эле болуп калыптыр да. Будан кичинекейлери уже почти базарда деле жок болуп атат. Бай жигит, жакшы. Жакшы болуп атат, а? Содаңыз берсин. Саламатсыз экен. Калтасыздарбы? Машалла, туугандар. Көрүп атасыздар. Соода өтө кызып, шыр-шыр сатылып атат тайларчы. Көбүнчө улакка тергендер дагы көп окшойт. Бул жерде 3 тай. Канчадан экен тайлар? 50ден. 50 миңден. Эркек ургачысы? Бирөөсү эркек. Бирөөсү эркек, эки ургачы. Канча беришти базар? 45тен. 45тен берди. 45тен берди дейт. Күнгө көрүнбөй калат экен. Качканда тартып койчукан мына. Мына тайды мына Мырзакен суганы ме? 45тен коюп бер десем болбойт, экөөлөп. Экөөлөп. Бул 45 болот, үйдө тайдын баарын алып келип сатыш керек. Бергенби? 45 бердиңиз. 42 миң берем. 42 миң берем дейт. Март сурап атат. Э, тууган, койсо. Коюң дейт. 42 миңге болбойт дейт. Бере албайм дейт. Машалла. Баягы жана айткандай кичинекей тайлар жок да. Кичинекей тайлар жок болуп атат. Тойго жете элемей тайлар. Ассалам алейкум. Жакшы. Сен айткан баарын көргөн киши. Апсоо, бу жакта эки кашка тайды кармап алыптыр. Бересиңби? Апсоо, канча бердиңиз? Өкөнө 82 миң берем. Экөөнө 82 миң шыр берем дейт. 41ден. 41ден. Канча коюп берем? Болбой калат дейт. Акчаң көбүнө. Кыргыз көтүнө баары бир. Анан кийин 70ке ал дейсиң, анан кийин 82ге ала бергин пулуңду. 82ге шыр бере бергин дейт. Ане, Болбой калат дейт. канча коюп бересиң? Жакшы. Жакшы. 82ден 50ден 100 болуп калбайбы? Чында. Эсепти билсек. Экөөнө 82 берип атат, берилбей атат. Тай канча экен? Канча экен? 40 миң кеми бар. Эми базарда айткан, жана айткандай эле эң кичинекей ушулар да, баягы тойго жете элемейлерчи. Канча экен, ака? Бул деле ошол. Бул деле ошол 40 миң. Мына. Эле мына арзан тайларды. Тойго жете эле турган тайлар 40 миң болуп калыптыр да азырчы. Эми камитти алганда деле 33, 34 алганда деле тойго ушулар болуп атат да. Баш будан кичинекей уже жарабай калат. Каналга каттатар катталып, лайктан басып коюңуздар, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.